Айтыш коомдук фондунун мектебине 11-12 жашында келгенде чыйылдаган жөжөдөй болгон кичинекей балдар эле азыр эрешен тартып эр болуп, эр уулу менен тең болуп, сомодой болгон жигиттер болду. Кол чаап сүрөп алыңыздар. Темирбек Матыбаев жана Темирбек Матыбаев менен айтыша турган Элмирбек Иманалиев. Колдоп сүрөп отуруңуздар. Эки акынга ийгилик каалайлы. Барча журтум аманбы? Сиздерге балдарың айтат саламды. Жалпы журтум аманбың анда, жаштарың айтат саламды. Алчалы деген мыктайыл, ал жактан чыккан Ысмайыл, ошол Ысмайыл атам обонун досум салып ырдап көрөлү. Жалпы журттун алдында бүгүн жанып ырдап көрөлү. Атпайгаң айтсам жайыңы, досум, акындын сенсиң шайыры. Төрт тарабы төп түшкөн төкмөнүн кара байыры. Чоң талант болчу досумдун чоңку болот айылы. Айтышка бүгүн кандайсың, аңдайынчы алыңы. Аңтар теңтер түшүрүп алайынчы шайыңы. Антпесе чоюлчак резинкага окшоп мунун чоюлуп барат карыны. Эй, Валя. Тепкич сайын тынасың, тепкичтен зорго чыгасың. Бул салмакка чыдаган бутуңдун зорго сабыры. Бир казанга толотко, бир карым май болотко, бир сызгырсак майыңы. Эми мен айтып берейин эл билбеген жагыңы. Мунун жолугуп жүргөн кызы көп, жок болгон менен зайыбы. Бир нече кызды жандайсың, бирок бирөөсүн тандап албайсың, бирден бир ушул айыбы. Кыскасы, санап бүтө албайм, эй досум, кызыктай кылыктарыңың, ой. Элмириң менен Темириң эсенин тилейт элинин. Кымбаттуу досум, кандайсың, кычкылы көп кебинен. Алмадай бала кезден сен айтышта болдуң шеригим. Такылдап ырдап сен бүгүн тапан болуп калыпсың. Былтыр эле жөжө эле, быйыл дакан болуп калыпсың. Эй, Оля. Илбирстей ичи тартылып, бул илким сан келдиң алкынып, тайгандай ичи тартылып, бул таймашам дейт коң алкынып, кармашам деп мен менен калбасаң экен жанчылып. Санатыңда, жан досум, салмагым кетти камтылып, менин толуктугум токчулук, барбайганым барчылык, көлдөй кенен экеним көлөмдө турат айтылып. Сага карасам, ал эми сап чыкпайсың камчылык, колдоруңа карасам, колоттогу талчыбык, иттей арык баласың итийди жолдо калтырып, сенден элге жут түшкөн мезгилдин, э досум, элеси келет тартылып, ой. Тандайт деп темиш мен кызды, сен таң калтырдың кыргызды. Ар кайсы кыска каттайт деп айттың коң аркылуу шумдукту, кылыгың айтып бүтпөйм деп бул кызыктай кебим бургутту. Жалган сөздү чын кылсаң, жан дүйнөм абдан тумчукту. Сен аябай көнгөн экенсиң, ар кайда салып тумшукту. Баян кылып нетесиң, досум, башымдагы турмушту, кыпчыла бербей ар кимге, э кээде. Кыпчыган жакшы куйруктуң, ой. Кайраным тургун, шашылбай, камчылык сап чыкпайт деп, сен мени какшыктайсың басылбай. Карт тарактай калыңсың, кашыңда менмин жашыргай. Карс этип сынат карт тарак, калкылдап турат жаш тарак, каттаса борон басылбай. Ырас каркайып турат кабыргам кармыштын жаманатындай. А сен колдоюп бара жатасың, козгой албас эч бир жан Кожомкулдун ташындай. Өтөң арык жигитмин өлкөмдүн казынасындай, а сен казып айлап семирдиң, ой, ушу калкымдын коррупциясындай, ой. Эмиң ал коррупция кайда бар, досум? Ак үй деген жайда бар. Көп коррупция кайда бар? Көк үй деген жайда бар. Чыгарып жаткан ар күнү, досум, чечимдерине көнөбүз. Шаң салып жатат ар жакта шайлаган далай төрөбүз. 5ке чейин күн сайын бекер концерт көрөбүз. Эми коррупцияны кеп кылдык, коррупциядан баштайлы. Сүйлөттү кыргыз эли мен, анда сөздөрдү тандап берметтен акыйкат айтып туралы ак үйдөгү чоңдордой, досум, алып уруша бербестен. Азыр жаман адат көбөйдүң, жака жыртып жең кескен. Азыркы биздин бийлерден ар намус уят тең кеткен. Шайлоого чейин эл кезген, шайлоодон кийин эл дезген. Паракорлор жер жайнайт, пара менен элдешкен. Бүтүрөм десең бир ишти, бүкүл кылып көгүнөн бүктөп ала келдешкен. Кыйратам баарын мен дешкен. Кайра эле карт бөрүлөр келатат. Кайсы бийлик келсе да, жакасына жармашкан, этегинен эрмешкен. Кайран кыргыз канетсин, кайгысы тоого теңдешкен. Жеп жутаттарды бүгүнкү депутаттар деп тергешкен. Күдөр үзүп ордоңдон, күдөр үзүп чоңдордон, күйүттүүң укпас кердешкен. Эр жетсең элин коргойт деп, эр Манас жолун жолдойт деп үшкүргөн, ой, кыргыз бул күндө үмүттүү бешик терметкен, эй. Элмирбек досум айткандай, эң сонун сөздү тапкандай. Азыр шаардык кеңеш жаш кодол, жогорку кеңеш баш кодол. Элдин барын күлдүргөн, бирок Элмирбек досум нак кудул. Жанымдагы жаш талант, бул жакында болот ал талант. Көлөм эмес тарыхта, досум, көркөмдүү сөздөр баркталат. Кармыштын атындаймын деп, бул кайра кайра мактанат. Эң илким сан, досум, бойлонбо илгерки заман болгондо. Майданга мени жиберип, сени машак тергенге таштамак. Анан чийнени дурус тарта албай, досум, чийдей бутун какшамак. Чал куйрук болгун ылайым, чапса дагы апталап. Кыргызга сиңсин эмгегең, кыдырдарып бак карап. Түмөн болсун окторуң, түмөн бата топтогун. Кенен бол, такыр таарыба, э, буйруса, келечек деген автомат, ой. Ардактуу гана досум, айткандай, ак үйдүн кейпи бул болду. Аңсаганы пул болду, кайгысын көрбөй элимдин карегине кум толду. Анткени, досум, карасаң, капчыктуу. Капчыктуулар шайланды, капчыктуулар жайланды. Ар шайлоо сайын кыргызым адамдарга алданды. Биздеги далай партиялар бизнес бюрого айланды. Азыр карап олтурсаң, анысы деле жыртактайт, мунусу деле жыртактайт. Устатым Элмир айткандай, парламент деле ырсактайт, өкмөт деле ырсактайт. Ырсактабой турса баарысы аттиң мамлекеттин ким сактайт? Ане. Төрөлөр гана абдан кутурду, толтурбады купулду. Ку дүнүйө мансапты кудайындай тутунду, пара десе жутунду, папкесине бүтүрдү. Кайран кыргыз калкымдын касиетин учурду. Көздөрү көрбөй чындыкты көр дүйнөгө жутулду. Көргөмүн сенин анда деп, көргөмүн сени мында деп, көчүктөрү чукулду. Эсиргенден эсирип элдин баркын кетирип эселетти кусурду. Аюу менен ажыдар тартып бара жаткан сыйт азыр акыйлашар учурбу? Тонун сыйрып жардынын тонобой элдин байлыгын чоңдор токтотсоң болоңушуңду. Кайран элден нарк кетип, каадасынан бузулду. Аталар жашын теселдетип, аталар тулпар тердетип, апалар жашын селдетип, аяр тутуп келди элең ала тоң ыйык кутуңду. Алар урпагынан ишенген улайтко деп учумду. Арбагынан алардын айтар алкыш ушулбу? Элмирбек устатым сыяктуу эсинен ой алып ким ойлойт, аттиң эртең келе келери тукум дейт. Кырдаалды досум, жакшы айттың, кыргызыман актайттың. Ыра сөзүң айткандай, калың кыргыз элибиз азыр каадасынан бузулду. Улууң Айкөл атама айтаар алкыш ушулбу? Эми устатыбызды, жан досум, бүгүн айта турган чагыбыз. Биз Элмирдин эки тайыбыз, эл үчүн чуркар чагыбыз. Тоодоюм устат Элмирге томуктай кезден жанашкан тоодой экен багыбыз. Кемеңгер устат Элмирдин кеч билип баркын кадырын ырас кем кетирдик албан жаңылыш. Азыр кеп сөзүнө зар болуп кейиште турган чагыбыз. Кейибе, досум, кейибе, уурлар элден жоголот, улутубуз оңолот. Эгерден устаттай гана болсок баарыбыз, эй. Төгүлгөн элге жамагы, көрүнгөн элге караны. Бүгүн улуу журттун алдында устаттың эске салалы. Азыр көз алдыбызда турбайбы бизген ар бир өткөн сабагы. Улуткан өтөп карызды, досум, унутпасак парызды, аткарылат буйруса Алп Элмир устат талабы. Элмирден ок алган шуңкарлар, арубак элим деп канат кагалың, эй. Биримдиги болбогону, досум, бир элди карап ойлоном. Бийикке жетпей турбайбы бирин бири кордогон. Байкуш элге боор оруйт, башчылары тойбогон. Карызы жатса төлөнбөй, анан каалашынча тойлогон. Болбосоң азыр карап олтурсаң, өсүп атса бир кыргыз, өлө жаздайт миң кыргыз. Көрүнүп атса бир кыргыз, көрө албай турат миң кыргыз. Кызганчак көрө албас жандар, көпкө барбайт бил кыргыз. Эң алдуусу кордоп алсызын, бири бирине хан кыргыз, бири бирине бий кыргыз. 3 миллионуң олуя, 4 миллиону пир кыргыз. Анысың аз келгенсип, эне тилин билбеген эсиздер жүрөт миңдеген. Өз тилин билбес жандарга өзөгүм кийип жинденем. Аларга менин айтарым: 60 түрлүү илим бил, бирок алты атаңдын тилин бил. 70 түрлүү илим бил, жети атаңдын тилин бил. Эчен тилди билсең да, эне тилден кийин бил. Азыр карап олтурсаң, өлкөдөң абал беш эмес, бирок өнүгүүгө кеч эмес. Аюу менен ажыдар ап тартып бара жаткансыйт, азыр акыйлашар кез эмес. Эң ойлоп ойлоп олтурсам, элим, өзөгүбүзгө кайталы, бизгең өзгөнүн жолуң эш эмес. Андыктан улуу жолун устаттын улап жүрсөк болгону. Аксакалдардын бүт бойдон амандыгын баарыбыз сурап жүрсөк болгону. Улуу сөзүн кыргыздын курап жүрсөк болгону. Кубанталы, жан досум, кутмандуу кыргыз ордону. Устатым деген ким эле? Улууң элге пир эле. Таң шыбырдап турганда таңдайынан куттанган. Манас айтсаң, устатым, манасчылар суктанган. Обонун уксаң устаттын, обончулар шыктанган. Ойлоп ойлоп олтурсам, ар бир ырын устаттын, ар бир кыргыз күнүгө ырахат алат уккандан. Жараткан ар бир кайрыгы жан дүйнөнүн байлыгы. Булбул атам сыйбаган бул дүйнөнүн тардыгы. Бул мунарым менен булбулум муңун жазат муңдуунун. Жалгыздык менен арузат жан дүйнөнүн арулап, жүрөктөн чыккан ырлары жүрөктөрдү дарылап, айтыш санат термесе, агайын элде жаңырат. Өнөрдүн пириң Элмирде өлдү деген жаңылат. Эл сүйгөн залкар чеченим Элмирбек кайда десегим, ал элимдин жүрөгүнөн табылат. Канча кылым өтсө да, кыргыз Элмирин жоктоп сагынат. Бирок аркасынан устатын эң улуу жолун улаган балдары чыгып жатканы ада. Кыргыз элимдин ак батасың ак таңы, кубаныч болсун кыргызга кутмандуу сөздөн тапканы. Эмиң Элмиш досум айткандай: эл дегенге таң атып, эл жегенге кеч кирсин. Ар бир уулу кыргыздын Айкөлдөн калган эс билсин. Ой, таразала беришим, бул тактай турган мезгилсиң. Элмирбек көсөм эмгеги ал кантип, айтчың, эскирсин? Ак үй менен көк үйгө акындар болуп көпүрөң атпай, журт үнүн жеткирсин. Агайын, кыргыз элибиз Айтматов төрөлгөн күндүң адабият күнү деп билсе, төрөлгөн күнүн Элмирдин буйруса төкмөлөр күнү деп билсин. Эй, баракелде! Темирбек Матыбаев жана Элмирбек Иманалиев, кечээкинин жаш акындары, бүгүнкүнүн таза акындары, келечектин баш акындары Темирбек Матыбаев жана Элмирбек Иманалиев уулуңуздар болду.